Мынакей, ундун баалары: бир мешок ун, биринчи сорт, 1850, биринчи сорт Астык 1500 сом, Дилназ 1850 сом, биринчи сорт, Элнур биринчи сорт 1650 сомдон. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 4-август 2023-жыл. Азык түлүктүн бааларын көргөзүп беребиз. Каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Күрүчтүн баалары, туугандар: Лазия ташкентский 200 сом, Элита 150 сом, ун, мука 40 сом, 50 сом, Байдалак 145, Өзгөн 200 сомдон экен, туугандар. Айтыңыз. Уйдун эти 530, 550дөн, 530дан кабыргаларын берем, бир аз сөөк туруп да. Анан жылкынын эттери бар, жылкыныкы 450дөн 500гө чейин болот. 450дөн 500 сомго чейин. Моюндары, анан кийин 500дөн мындай аркалары, кабыргалары, сулп эттери 500дөн болот. Жылкыныкы. Жакшы, рахмат, соодаңыз болсун. Мына ушул жерге келип алсаңыздар болот. Кой эти 500 сомдон экен, туугандар. 450. 450 сом. 1 литр май 100 сом, 220, 5 литр 500 сом экен, туугандар. Пияз 35 сом, 40 сом, 35, 40, сабиз 50 сом, картошка 30 сом, 35 сом, сабиз 50 сом. Дарбыздар 20 сомдон болуп калыптыр, туугандар. Коон 50 сомдон болуптур. Бул жерде дагы 20 сом дарбыз. Огурцы, бадыраң 25, помидор 20 сом, анделек 40 сом штугу, местный анделек сладкий 40 сом штугу, жүзүм 130 сомдон, туугандар. Баклажан 25 сом килограмм, 40 сомдон, 40 сомдон экен перецтер. Чеснок 15 сомдон штугу, 180 сом килограмм. Банан 120 сом килограммы, 100 сом, 100 сом, 80 сомдон банандын баалары. Банк байт түшүм, туугандар: доллар 87,50, евро 95 сом 70 тыйын, рубль 0,922, сатуу 95 тыйын. Байт түшүм банк. Достук: доллар 87,60, евро 96 сом, рубль 0,928.